Батыр боласың ба, батыр емессің ба? Батырсың ба? Қана көр айнан да батыр болсаң. Ой, рахмат. Нарын облысын өнүктүрүү фондуна Кумтөр компаниясы дүң пайдасынын 0.6% которуп турат. Бул каражаттар аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө багытталат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Атбашы районунун тургундары менен жолугушканда баса белгиледи. Атбашы аймагына соода логистикалык борборду куруу экономика үчүн абдан маанилүү. Долборго ар кайсы өлкөлөрдөн инвесторлор каражат салууга даяр. Бул жерде көптөгөн товарларды чыгара турган өнөр жай, текстиль жана башка ишканалар жайгаша баштайт. Мамлекет башчысы белгилегендей, инвесторлор менен сүйлөшүүлөрдө ал биринчи кезекте жергиликтүү элдин пикири эске алынарын билдирген. Мына ошондуктан президент эл менен кеңешүүгө келгенин айтты. Эгер атбашылыктар таптакыр эле каршы чыгышса, анда соода логистикалык борборду башка аймакка куруу маселеси каралышы мүмкүн экенин кошумчалады президент. Белгилей кетсек, долбордун ишке ашышы менен 30 миңге чейин жаңы жумуш орундары түзүлөт. Дотациядагы аймак болуп саналган Нарын облусунун социалдык экономикалык өнүгүүсүнө чоң өбөлгө болуп берет. Район тургундары жер бөлүп берүү маселесин өз убагында чече албаган жергиликтүү бийликтин натыйжасыз ишинен улам буга чейин аталган долборду ишке ашырууга каршы чыгып келишкенин белгилешти. Жалпысынан индустриалдык соода логистикалык борбордун курулушун колдошоорун билдиришти тургундар. Ошону менен катар калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү зарылдыгына көңүл бурушту. Мындан тышкары мамлекет башчы өлкөнү өнүктүрүүнүн орто мөөнөттүү пландары, анын ичинде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын реформалоо, айыл чарба өндүрүшүнүн көлөмүн көбөйтүү жана ишкерлер менен фермерлер үчүн жеңилдетилген насыялардын пайыздык ченин төмөндөтүү чаралары, коррупцияга каршы күрөшүү боюнча учурдагы иш аракеттер, экономиканын ар кандай тармактарына чет элдик инвестицияларды тартуу иштери жөнүндө айтып берди.